Ay, siz açılıyorsunuz mu? Kuluşbol spor dilemez. Kuluşbol yaşı oldu. An, cengim ay. Kayrat dışarı gazı öğren. Nige? Okusun bana maaş olsun uşaklar ulansın. Samat ay, sizin bolasınız da maaş kısam bol. Atın kim? Kayrat. Rasko uyturmayo. Siz men kıyalam çürgen kız ekensiz neyse. Men olimpiada чемпиондорунун колун кармап учурашып көргөн эмесмин. Сиздин кармап көрсөм болобу? Чемпиондун колун чемпиондор эле кармай алат. Сиз Кайрат Абдрахмановсузбу? Ооба, мен. Конечно, благодаря нужным людям с правильной поддержкой вы можете достичь больших высот и стать более популярным. Сага олимпиада маанилүү же ушинтип акча тапкан маанилүү? Кайрат мен фанатым болчу. Далай артыма жүгүрүп жүргөн. Эгер ушул интервьюн көрүп атсам, Кайрат. Сага прием үйрөткөн келдим. Көрөбүз ким күчтүү экен. Кайрат. Бул күрөш деле чемпион эмес. Жашоодо дагы чемпион болуш керек балам. Сен буйрса чемпион болосуң. Сөзсүз чемпион болосуң балам. Белди бекен бул. Олимпиадага даярданабыз. Өз келечегиңди куруп, кыялдарыңды орундап кой. Күрөш деген илемдин үстүнө чыгып эле бирөөнү жеңип коюш эмес. Өзүңдү жеңгенде мына чыныгы жеңишке жетесиң. Мына чыныгы мааниси күрөш. Мен үйрөткөн тактиканы унутсам дагы экөөбүз койгон максат туппа. Даярсыңбы?